Абактагы Равшан Жээнбеков Мадумаровго кат жазды. Коомчулукта жана парламентте талкууга алынган министр менен депутаттын тиреши. Розайым Нарматова менен Эмиль Жайчиев эмнеге камакта эмес деп Шаменов бийликке кайрылды. Берүүдө ушул жана башкалар болот, саламатсызбы. Эсептөө палатасы мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун 2022 жылга карата ишине жүргүзүлгөн текшерүүсүнүн отчётун берди. Текшерүүнүн жүрүшүндө мекеме 75 мыйзам жана укуктук ченемдерди бузганы аныкталган. Бул тууралуу палатанын отчётунда айтылат. Аныкталган финансылык бузуулардын суммасы 964 миллион 782 миң сомду түздү. Анын ичинен 124 миллион сом орду толтурулушу керек болгон сумма болуп эсептелчү. Текшерүүнүн жүрүшүндө 1 миллиондон ашык каражаттын орду тургузулду. Отчетко ылайык финансылык бузуулар республикалык бюджеттик тутумдун долбоорун түзүүдө жана кароодо аныкталган. Мындан тышкары мүлктү пайдалануу, бухгалтерия жүргүзүү жана анын ичинде мамлекеттик сатып алуулар жөнүндө мыйзамдын бузуулары аныкталган. 2022 жыл мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фонду кызматынан 2023 жылдын февралында кеткен Мирлан Бакиров башкарган болчу. Жайкы эс алуулардан кийинки парламенттин иши депутаттар менен өкмөттүн тирешинен башталды. Соц тармакта кечетен Билим берүү министри Каныбек Иманалиевтин иш бөлмөсүнө кирип барган парламент депутаты Эрулан Көкулов менен министрдин тирешкени кызуу талкуу жаратууда. Көкулов министрликтин элдин суроо талаптарын каттаган номери иштебей жатканына нааразы болуп барган. Ал эми Иманалиев кезек менен кабыл ала турганын айтып, депутатты киргизбей койгонун көрүүгө болот. Мыйзам боюнча сиз мени жерден калабайсыз. Мен жогорку кеңештин депутатымын, аны калабыз. Мен өзүм депутат болгом. Эл өкүлүнүн мындай жүрүм-туруму социалдык тармактарда кызуу талкууга жем таштады. Атың чыкпаса жер өрттө болду. Дагы бир макал бар. Жамандын адаты жаман жата калып ат үркүтөт деген. Деңгээли. Жазылып кирсе деле болот эле го. Мен министрди жактап жаткан жокмун. Болгон окуяга калыс оюмду айттым. Эрулан Көкулов же мыйзам жазып депутат болсун, болбосо не сахарын алып барсын. Ажылдап бастырып кирип беттен алмай адаты калбаптыр. Эрулан министрликте көтөргөн маселеси туура, эч кандай орой эмес. Аларга ушундай мамиле кылбасаң түшүнбөйт. Ал өзүнө нан сурап барган жок. Аттиң ай келечек үчүн толгоно турган жерге келдик. Эгемен элдин эртеңин тескегендердин абалы. Ошол улуттук идеология деп какшаганым ушундан. Агартуучунун астанасын жыра тепкендерден кандай келечекти күтөбүз? Аталган окуя боюнча парламентте депутаттардагы пикирин айтып чыгышты. Депутат Мирлан Самойгожо кесиптештерин пиардан алыс болууга, депутаттардын кадыр баркын түшүрбөөгө чакырды. Популисттик менен биз кызмат кылып аткан жокпузбу деп ойлоп кетебиз да. Эми жөн эле түшүнөлүчү бул нерсеничи. Мисалы, өкмөттүн мүчөлөрү келгенде эки суроо бере турган болсок дагы мен башканы айтпай эле коеюн, өзүм аябай даярданам. Түнү менен даярданам, бир тантып албайын. Чекилик кылбайын, ошол жерден бир туура эмес суроо берип албайын. Анткени өкмөттүн ар бир мүчөлөрү 20 жылда, 30 жылда бизден көп иштеген инсандар, кесипкөйлөр отурат. Биз өзүбүз пиарды туура кылганды үйрөнүшүбүз керек, эгер пиар кыла турган болсок. Мен ушул нерсени айтам. Же пиарчы бололу, блогер бололу, же өзүбүздүн сатсуубуз менен депутат бололу. Жыйында Көкуловту актап депутаттын иш аракеттеринин түпкүлүгү туура эле болгонун айткандагы депутаттар чыкты. Мен урматтуу калайык журт, кече өнкү инцидент дейбизби же окуя дейбизби, биздин кесиптешибиз Эрулан Көкулов министрликке барган тууралуу бир оюмду билдирип койгум келет. Менин пикиримде Каныбек Капашевич күчтүү саясатчы, жаңы келди, ал тармакта аракет кылып атат. Бирок экинчи маселе. Канчалык министрликтерде 32 жылдан бери проблемалар топтолуп калган. Карапайым калк депутат эмес, эшигин тыкылдатып министрге эмес, зам министрге эмес, начальник управленияга эмес, заведующий отделге эмес, рядовой экспертке айдап жылдап жазылат. Мына өткөндө эле билим берүү министринде Каныбек Капашевичке чейин министр канча взятка алып кармалды? 100 миң доллар. А канча коррупциялык иштер бар ошо министрликтерде? Эмне үчүн Эрулан Көкүлов барып ошолорду талап кылбашы керек? Тем более кээ бир министрлер вообще комитеттерге келбейт.
geçirip koyuz, salamatsızpı, bizden getti, uşul çeçip koyuzak, jakşı olat ile katı tiydi dezi, iş çılbaydı da. G1 masirlerde radikaldu çeçişi gerek. Men öyle ötülem, deputat 21-ci kılımdın ağımına jaraşa mobildi oluşu gerek. Uyalçak emez, kımbat maşinede jüre albaza. Мурунку күмөндү иштери бар эмес, элдин арасында элдин талабын аткара турган. Да, Эрулан Көкүлөв мүлкүн этиканы сактабагандыр. Бирок өзөгү түпкүрү туура болуп атпайбы? Ал арада ынтымак фракциясынын депутаттары кесиптеши жана партиялашын толугу менен колдой турганын айтып чыгышты. Бири-бирибизге акыл үйрөтпөсөк, антет элек анан минтет элек деп ар бир депутат бул саясий фигура. Ал мыйзам чегинде иш алып барат, элдин алдында жооп берет. Биздин начальнигибиз, биздин чоңубуз эл. Башка тараптар өзүнүн ордун билиш керек. Маадаметтен 40 жыл, 50 жыл депутат болсо да. Эрлан Кокулов депутат катары элдин үнүн угуп, ал жерде эл ага кайрылып, 1 сентябрдан баштап бир топ көйгөйлөрдү айтып баштаган. Ошол эле поборлор боюнча, акча чогултуу боюнча, китеп маселеси боюнча, жана телефон довериясы иштегени боюнча бул депутат катары чалып, чала албай калып, албай мен барайынчы ордунан көрүп келейинчи деп ал жака барган. Барып, как положено, жакшынакай өзүнүн этикасын сактап, приемде отурган, күткөн. Бир совещание өттү, экинчи совещание өттү. Муну бир эшиктен бир бала келгенсе отурусуп коюшту. Анан бул видеосун включать этти да, анан кирди ошол жака. Кирип, ошол маселени айтайын деп кирди, жакшы ниети менен кирди. Маселени чечип коюн деп кирди. Айтайын дегеним, эми бул жерде бир кыскартылган башка бир видео чыгып кетип атат. Бүгүн толук видеосун өзү чыгарат. Толук видеодо ошол жерде баарыңыздар түшүнөсүздөр. Талкууга айланган окуядан кийин Эрулан Көкүлов министрден отставкасын талап кылаарын билдирди. Эмнеге телефон доверияны ошончо элдин үмүтүн эметтүп телефон доверияны берип койсо ал иштебесе? Демек министрдин отставкасын талап кылабыз, жогоруда айтып өттүңүз, ошону кыргыз. Албетте кылабыз. Депутаттардын өкмөткө болгон нааразычылыгы Байсаловдун кызмат орду боюнча эски таарынышты дагы кайра эске салды көрүнөт. Дегеним депутаттарды теңине албай койгон Байсаловду кызматтан кетирүү сунушу бүгүн дагы айтылды. Депутат Шайлобек Атазов бир вице-премьер-министрдин кадыры бүтүндөй парламенттен өйдө болуп калды беле деп төрагага кайрылды. Эс алууга чыгып атканда биздин вице-премьер-министрди 3 фракциянын чечими менен президентке сунуштадык. Ушул боюнча жооп берип койсоңуз. Эгер 3 фракциянын чечими менен вице-премьер-министр отставкага кетпесе, анда парламент кетиш керекпи? Парламенттин кадырынан бир вице-премьер-министрдин кадыры жогортуруп атабы, кандай болот? Бул биринчи маселе. Экинчиси, азыр урматтуу төрагабыз, сиздин биринчиден духуңузга рахмат. Бул парламенттин духу, бул элдин духу десек болот. Анча-мынча бийликте турган көзүн май баскандарды отставкага кетишин талап кылганыңыз туура. Төрага Нурланбек Шакиев Байсаловдун отставкасы боюнча маселе дагы деле күн тартибинде экенин айтып, депутатка жооп берди. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Теманы улай эле парламенттин бүгүнкү пленардык жыйынында айтылган айрым маселелерге дагы токтоло кетсек. Жыйын саясий куугунтук басымдардын күчөп жатканын айтуудан башталды. Алгач эле депутат Гүлия Кожокулова мамлекеттик чыккынчылыкка айыпталып жаткан Адахан Мадумаровдун ишин мыйзамсыз деп атады. Депутаттын айткандарына төрага Шакиев жооп берип, төрага катары Мадумаровдун акыбалын көзөмөлдөп жатканын айтты. Урматтуу депутаттар, албетте парламенттин депутаты бир оппозициялык фракциянын лидеринин камалышы, анын тагдыры биз кайдыгер карабайбыз эч убакта. Бардыгы мыйзам чегинде адилеттүү каралышын биз талап кылабыз. Мен өз убагында укук коргоо органдары менен тийиштүү органдардын жетекчилери менен да сүйлөштүм. Депутат катары Мадумаровдун бүгүнкү ал акыбалы боюнча маалыматтарды тынбай алып, анын көз алдыбызда карап турабыз. Депутат Нуржигит Кадырбеков соңку саясий кырдаалга пикирин билдирип жатып, мандатынан ажыратылган кесиптештеринин маселесин көтөрдү. Каматып коюш оңой эле болуп калды. Судьяларга соттурга кайрылып атам. Кимдин үстүнөн арыз жазып апарса, же болбосо бир
сұраныш болса, жөн еле 2 айға қамалсын деп, оғызым-оғызым мұрдыңар қишай бәдіру кесім шығар батасығар. Арасында баласы бар, баласы месем, жашы бар, қарысы бар, аялы бар, еркегі бар. Активистерден баштадыңар еле. Анан журналистерге өттіңар, ақындарға чейін өттіңар, тілгесмек жоқ деп қатқырыз қырғыздар. Кейін барса оңай еле, сілер үшін бұл бір барық екен, анан басылған мөр екен, қойылған қол екен, бүтті. Бірақ адамын тағдыр толқыны өтпай ба? Айтмақшы мандатынан ажыратылған Өмірбек Бакировтың ордуна депутат болып келген Равшанбек Рыспаев парламентте ант беріп ішке кірісті. Мен Рыспаев Равшанбек Рыспаевич, Жогорку кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын сактоого өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант беремин. Эске салсак, БШК 26 августта Өмірбек Бакировту депутат кылып каттаган чечимди жана депутаттык күбөлүгүн жокко чыгарган. БШК дээрлик 2 жылдан кийин Бакировту добуш сатып алууга айыптоодо. Буга бүгүн Бакировтун ордуна келген Равшанбек Рыспаевдин арызы себеп болгон. Ошентип, бийликтин генправат келишимине каршы чыккан дагы бир депутат кызматынан кол жууда. Ал арада генправат иши менен абакта отурган оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков депутат Адахан Мадумаровдун камакка алынышы боюнча билдирүү жасады. Анда саясатчы Мадумаровдун генправатчылар сыяктуу эле мыйзамсыз камалганын айткан. Адахан байке, саламатсызбы? Сизге ден соолук, узун өмүр жана сабыр каалайм жана тажрыйбалуу саясий туткундардан салам айтам. Сиз одогу кемпировачылар, сиздин бизде эле мыйзамсыз жана адилетсиз камалганыңызга аябай кейидик. Биз бул мыйзамсыздыкта, куугунтукта баарыбыз биргебиз. Экинчи жагынан түрмө Кыргызстандын авторитардык бийлиги жараткан реалдуулук. Биз саясатчылар, активдүү жарандар муну баарыбыз билебиз да. Ошондуктан бардык өйдө ылдыйга даярбыз. Түрмө күчтүү саясатчыны андан дагы күчтүү кылат. Алсыз идеясы чоң максаты жокторду сындырат. Сизди мен күчтүү саясатчы деп билем. Садыр менен камчы сиздин денеңизди түрмөгө сала алат. Бирок сиздин сөзүңүздү, пикириңизди, саясий позицияңызды жана кыялдарыңызды сала албайт. Көп жазыңыз, сүйлөңүз, күрөшүңүз. Биз камактагы кемпировачылар саясий күрөштү улантабыз. Мен түрмө убактылуу экенин жакшы билем. Эртели кеч баарыбыз жеңиш менен чыгабыз. Малайзиялык Анвар Ибрагим, африкалык Мандела, америкалык Мартин Лютер Кинг бизге чоң үлгү. Азыр түрмөдө отурганда баарыбыз кандай жаңы эркин Кыргызстан курабыз ойлонушубуз керек. Жаңы Кыргызстан курчу убакыт жакындап келатат. Сизди урматтап, абактагы саясий туткун Равшан Жээнбеков. СИЗО 1, 6 сентябрь 2023 жыл. Бүгүн 6 сентябрда Дахан Мадумаровдун бөгөт чарасын өзгөртүү сунушу Бишкек шаардык сотуна жөнөтүлгөнүн депутат Гүлө Кожокулова маалымат жыйында билдирди. Кошумчалай кетсек, генправат иши боюнча отурган абактагы 6 саясатчы кыйноолор дагы деле уланып жатканын билдирүүдө. Айтымдарында алар отурган сыз камераларга коркунучтуу илдеп менен ооругандар жана адам өлтүрүү менен отургандарды киргизип жатышат. Генправат ишинин дагы бир фигуранты абактагы активист Илгиз Шаменов депутат Мадумаровдун мурдагы тарапташы Эмил Жайчиевдин эркиндикте жүргөнүнө жана Орозайым Нарматованын иши кыскартылып кеткенине байланыштуу бийликке кайрылды. Кайрылууда Илгиз Шаменов Эмил Жайчиев менен Орозайым Нарматова үчөө чогуу жасаган видео боюнча бирдей айып коюлганы, бирок эмнегедир жалгыз Шаменов абакта отурганы айтылат. Дал ушул видео кайрылуунун негизинде мага жана Орозайым Нарматовага Эмил Жайчиевке 278 берене менен кылмыш иштери козголуп, издөө жарыяланып, 27 октябрь күнү Орозайым Нарматова экөөбүз өз ыктыярыбыз менен Москвадан учуп келип, ошол күнү камакка алындык. Ушул видео кайрылуу экспертизага берилип, дужур эксперт чакырыктар бар экен деген бешөөбүзгө бирдей бир корутунду чыгарып берди. Демек, видео кайрылууда чакырыктар бар болгон болсо, анда эмне себептен Эмил Жайчиев камакта эмес? ЭН Эркин УКМК башчысы менен жолугуп интервью берип жүрөт. Бир самолет менен учуп келип, мени менен чогуу кармалган Орозайым Нарматованын иши эмне себептен бөлүнүп кетти? Эмне себептен мен 11 айдан бери мыйзамсыз абакта отурам? Эгер Эмил Жайчиевдин Орозайым Нарматованын иши кыскарган болсо, менин дагы ишим кыскарыш керек эле го. Кылмыш иши бирдей болгон соң.
Мунун алдында бүтүн Кыргызстандын мурдагы мүчөсү Эмил Жайчиев УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев менен жолугуп, Генпровод келишимин өз көзү менен көрүп чыкканын жазып, Мадумаровду айыптаган. Ал эми Орозайым Нарматованын иши кыскартылып кеткенин укук коргоочу Азиза Абдрасулова буга чейин билдирген. Кыргызстан өзүнүн жарандары үчүн өзү паспорт басып чыгара баштайт. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Маалыматка караганда, Учку мамлекеттик басмаканасында заманбап жабдуулар сатып алынган. Ошондой эле Султанбаев буга чейин калыптанып калган паспорт мафиясы менен күрөшүү үчүн туура 1 жыл кеткенин билдирди. 3-чү паспортный линия. 3-чү паспортный линия бул акыркы паспорт. Ошондой эле Султанбаев мындан ары Кыргызстандын жарандарынын улуттук документтерин басып чыгаруу 100% мамлекеттин көзөмөлүндө болорун кошумчалады. Күндү ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, саламатта туруңуз.